Саламатсыңарбы, балдар! Кайрадан биз кыргыз тил сабагын өтүп баштайбыз. Баарыбыз бүгүнкү сабакка даярбызбы? Анда эмесе көңүл бургула. Биздин билим алуубузга эч нерсе тоскоол болбошу керек. Билим келечекке жол ачат. Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз — орун тактооч. Биз орун тактоочту терең түшүнүүгө аракет кылабыз. Кыймыл аракеттин боло турган ордун, багытын көрсөтүп, кайда, каякта, кайсы жакка, кайсы жактан деген суроолорго жооп берген тактооштор орун тактооштор деп аталат. Балдар, аныктаманы чогуу кайталайбыз. Орун тактоошторду катыштырып, сүйлөмдөрдү түзүп көрөйлү. Айгүл алыстан келди. Айгүл кайдан келди? Алыстан. Бул сүйлөмдө алыстан деген орун тактоочубуз катышып жатат. Дагы сүрөттөрдү карап, орун тактоочторду катыштырып, сүйлөмдөрдү түзүп көрөйлү. Алар айылга жакын барышкан эле. Бул сүйлөмдө жакын деген орун тактоочубуз катышып атат. 77-көнүгүүнү карагыла. Орун тактоочторду катыштырып, сүйлөмдөрдү түзөбүз. Түзгөн сүйлөмүбүздү дептерлерибизге жазабыз. 78-көнүгүү. Анын мында келгенине көп убакыт болду. Суроолорду коюп, орун тактоочторду табабыз. Анын кайда келгенине көп убакыт болду? Мында деген орун тактоочубуз катышып атат. Суроолорго жооп беребиз, балдар. Эгерде биз теманы түшүнсөк, анда бул суроолорго оңой эле жооп бере алабыз. Орун тактооч деп эмнени айтабыз? Орун тактоочторго кайсы сөздөр кирет? Балдар, тапшырма 79-көнүгүү. Саламатта болгула.